Туугандар, ассалому алейкум! Кайрадан биз Кара Балтадабыз. Жаш козу кочкорлор сатыкка коюлду. Бул жерде үч жаш козу кочкор, бул жакта кара кочкор, төртөө сатыкка коюлду. Азыртадан кооз алып коеюн, бирок жакшыраак, бирок арзаныраак десеңиздер, мына сулуу козуларды вариантка карап көрүңүздөр, сатылат экен. Көчүн көрөйүнчү. Күчтүүсү ушул экен а бүгүнкү чыгарылыштын э, чынын айтканда. Жок, төрт кочкордун ичинен кыйын ушул экен. Канча айлык бул айы? Козу кочкор эми билбейм, 6 ай, 7 ай болуп кетсе керек, ашып кетсе. Мына тишинен карап билбейсизби? Көрсөтүп коеюнбу? Тишин көрсөтүңүзчү. Мына эксперттер диван неме, кана, телефондон карап биздин эксперттер жазсынчы. Койду көп барап, уже койду багып берип, тишинен деле айын билип койгондор болсо керек а. Билбейм. Андайды уга элекмин го, билбейм, болушу мүмкүн. Так, шеп, бул алынган да туурабы? Алынган да, мен алып сатармын. Комментарий жазгандарга дагы айтып коеюн, алып сатар экен, баягы алып сатар деген. Мен буларды сатып алганмын, үстүнө бир аз кошуп сатам. Так, шеп, мейли, сиз эми көрөбүз, жаман нерсе албайсыз, баягы ходовой нерселерди аласыз. Эми мындайча айтканда, жаман эмес, мына өтө жакшы козу кочкор кылса болот. Чарба койлорду жөн эле өлтүрөт бул кочкор. Мына козу, мисалы үчүн, күзгө барып жарайт да бул. Жарайт буюрса. Жакшы кара кочкор просто. Бери жете берсинчи. Анан мына кара кочкор бар, туугандар. Экинчи а бул а? Экинчи. Так, бүгүн жаш козу кочкорлор менен чыгат экенсиз. Биринчи кайсысына токтолуп, мынаудан баштайлы, ушунун баасын айталы, андан кийин буларга, андан кийин кара кочкорго өтөлү. Туугандар, кара издегендер, мына каранын жаагы узун, куйруктары мощный, муну көзүнүн астына кысып туруңуздар. Так, бул козу светло рыжий, кулагы көзүнүн астында жайгашкан, узун кулак, бели узун, куйругу 4 жашка чейин тартылып барат. 4 жаштан кийин, ачыгын айтканда, бир аз таштайт да мына куйруктар. Бирок идеал да, нормально. Бул бирок арык аябай. Арык, өтө арык экен. Бул куйрук орусчасы приспущенный дейт, спущенный эмес, приспущенный, көтөрүлүп турган эмес, түшүп турган эмес, бир аз түшүңкү деген мааниде. Туугандар, мына ушу 6 айлыгынын төгөрөгү деп бул шеп чамалады, ашып барса 7 айга чейин барышы мүмкүн дейт. Ушу козу кочкор экен. Боюн өлчөдүңүз а? 77 бою. 77. Болду. Мунун баасын эми сразу айтың бизге. Баасы 28. 28 000 сом а? Транспортировкадан чечесиз? Доставка наркы беркилерин чечебиз, ооба. Жардам көрсөтөсүз, биздин клиенттерди кыйнабайсыз. Клиенттер эч кыйнабайт. Так. Которуп койсом кандай болот деген темалар болбой эле койсун. Мунун кулагы жаман узун экен а э. Канча мунун кулагы? 20 эле деп койсун. 20го. Мына, көрдүңүздөрбү? Өтүп турат. Мына менин монтип өлчөгөнүмдү көрөт элеңиздер го. Мына колумдун бырышкан сызыгынан өтсө, 20дан өттү деп ойлоп кое бериңиз. Өттү да, туура. Машалла. Эки козуну бир бошотсунчу муну дагы. Ал кое. Аны бошото берсин. Эки козу кочкор экөөбүз да чече бербейлиби муну? Бирден алтын. А, бирденби? Так, бул алынганбы же өзүңүздүкүбү? Бул өзүмдүн козум. Өзүңүздүн козуңуз, муну да сатыкка чыгардыңыз? Ооба, бул өзү эгиздин түгөйү эле. Эми эгиз түгөйдү айтыштын кереги деле жок. Эгиздин түгөйү, мындайча айтканда жаш козу, арык го. Күндүн ысыгы болуп атат, эгиздин түгөйү болгондон кийин. Так, бул канча айлык? Бул февралдын аягында туулган да. В общем, февраль деп коерчу. 5 ай экен да, ушул айдын аягы э. Так, шеп, мунун баасын айтың. Бою 75 чыгабы? Чыгат. 75 чыгат дейт. Мунун баасын айтың, шеп. Өзүнүн козусу экен бул, шептин өзүнүн козусу. Мордолорун наракты карап кой, нормальный разрез тери бар. Муну бир аз, ачыгын айтканда, витамин сайып, жем берип караш керек муну, болбосо өспөй калат бул. Биякта күн ысык. Могул жерде кургатат экенсиз да буларды. Муну багыш керек, ошондо гана чоңоет, бакпаса калат. Машалла, мына, машалла, өзүнүкү экен. Өзүбүздүкү эле айтайын да э. 23 000 коелу. 23 000. Бир аз берем. Түшүп берет экен шептерге. Так. Түгөй, баягы сары койдун баласы бар. Болду, бошотсун эми. Кой, тигини чечип кой. Сиз козуларды сатпадыңызбы да же бул калган беле? Анча мынча керек болгондо сатып атабыз да бирден бирден. Куйруктары мындай экен да, шептен мына разрез менен тартылып турат, арыктыгынан түшүп турат. Ушунун куйругу бирок мындак тартылма куйрук болот семирсе. Жакшы. Мыногу эң акыркы козу кочкор, жоон, бели узун, бирок жашыраак экен, бул, э? Бул жашыраак. Мунун башы менен тетигинин башын салыштырсаңыздар, объем бирдей болуп, мунун башы кичинерээк, жаш көрүнүп атат мына. Жакшы. Мунун башы мына, мунун башы мына. Мунун уже баштары мындай ширина болуп, жоонуруп, чоң кочкордой болуп билинип калыптыр. Бул жаш козу экен. Чамаңызда канча айлык? 4 ай болсо керек. 4 ай. Так, бул козу кочкор бели узун, горбонос кийин болуп чыгат, жагы бир аз өсөт, уже чыгып баштаптыр, 4 айдан кийин башталат да. Так, куйругу өтө тоголок куйрук, семирсе ушул куйруктар нак көтөрүлөт, арыктаса түшөт. Нак ушул куйруктар ушул баягындай хамелеон, арыктаса түшөт, семирсе көтөрүлөт. Разрези менен. Мунун баягы жумурткасын карасаңыздар, ал артынан кичинекей. Мунун баасын канча коесуң? Мунукун 25ке коебуз. Мунукун 25? Аха. Болду. Бул 25 000 сом экен, туугандар. Бул деле бою 75 чыгат. 75. Мында бошот эми. Кулактарын көрүп атасың. Ушунун кулагы узун болчу, э? 20дан ашып кетет да мунун кулак. Мен бирок муну могу жеринде сызыктан өтсө, 20 сызык 19 же 20 деп эсептей берсеңиздер болот да, туугандар. Бир аз өттү эми. Мейли, минималдуу түрдө 20 деңиздер. Кош. Так, экинчи кара кочкор. Кара кочкор боюнча айтың. Кара кочкор өткөндө дагы чыккан бул кочкор. Просто кечке маалыраак болуп калган, анан бир четинен бир эки клиенттер кичине кичине задержка, баягындай эмелер болуп калды. Буга бир козу баягы подарочный кылып чыгарган элек. Буйрук экен, мына бир жума болду, болбоду. Эми козуну кошпойбуз, өзүнүн эле 50 000 сом коебуз дагы. Болду, э? Скидкасы болот. Өзү 50 000 сом түшүп берет экен, туугандар. Бою 90. Подарочный козуну алып салдыңызбы? Подарочный. Бою 90, узуну 1,47. Бою 90, узуну 47. Кулагы 19. Кулагы 19. Жашы эки жаңы, эки тиш. Эки жаңы. Мунун жагы эмне графтыкындай узун, э? Жак. Бул кочкорду өткөндө деле айтканмын, чипированный кочкор, мунун чибин биз Фильм карточкасы бар, э? алганбыз, ооба. Фильм карточкасын алган эмесмин, бирок эмеси бар. Чип. Чиби менен текшерилип алынган. Ооба. Чиби бар. Болду, Тишин ачсаң туугандар. болот. Тишин ачкан, эки тиш көрсөтүп коет. Ана, болду, көрүндү. Чеч. Мына козуларды эми карап алыңыздар, туугандар. Ортодо 28 000, бул 23 000, бул 25 000, бул 50 000 сом деди, көрсөттүк. Анда эмесе видеону жыйынтыктайбыз. Шеп бир айдасын, э, жанында. Мына тосмас. Кош. Жок, аны айдабай жок. Кош. Кош, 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 кош.